СДПК фракциясынын лидери Иса Өмүркулов баштаган депутаттык топ Жалал-Абад облусунун Сузак райондогу жер көчкүдөн жабыр тарткан аймактын тургундары менен жолукту. Мектеп окуучуларынын бүтүрүү кечесине дагы катышты. Теманы аймактык кабарчыбыз Осмон Улам Садыров улантат. Бул Сузак райондогу акыркы коңгуроо иш-чарасы өтүп жаткан Кыргызбай Төрөмаматов атындагы орто мектеп. Коңшу Алмалуу айылындагы номер 76-чы Ажимат Матиев атындагы орто мектептин окуучуларын кооптуу аймакта деп билим берүүнү башка мектепке которушкандыктан алардын бүтүрүү кечесин да ушул жерде өткөрүүгө туура келди. Кооптуу аймактын мында 11-чи класстагы 16 окуучусу бүтүрүп жатат. Аземге билим берүү министри жана СДПК фракциясынын лидери Иса Өмүркулов баштаган депутаттык топто катышып, мектеп бүтүрүүчүлөрүн куттукташты. Сиздерге ушул бүгүнкү жадырган күндөй болуп, татынакай момундай кызыл ленталарды байлап, ак бантиктерди байлап, төрөлгөндөн бери бөпөлөп баккан атаңдарга чоң рахмат. Өмүр бою мына 11 жыл бою сизге билим берип келген мугалимдер жаматына чоң ыраазычылык билгизем. Министрибиздин атынан куттуктайм, атаңдарга чоң ыраазычылык. Биздин мугалимдерибизге ийгилик. Жакшы мына буюрса ушул окуу жылды бүтүп, августта буюрса жана чоң биздин конференцияларыбызда көрүшөбүз. Чоң рахмат. Кооптуу аймактын бүтүрүүчүлөрү башка мектептен аяктап жатканына өкүнбөйт. Анткени алардын мыктылары бүгүн Жогорку Кеңештин депутаттарынан сыйлыктарды алышты. Мен өзү 1-чи класстан баштап ошол Алмалуудагы Ажимат Матиев мектебинде окугам. Ушул 27-чи май болуп, өзүбүздүн мектепке кыбастан ушул Талабактуу мектебине келдик. Андан соң депутаттык топ көчкүдөн жабыркаган Алмалуу айылындагы абал менен таанышты. Учурда Алмалуу айылы дээрлик бардыгы кооптуу аймак деп табылып, жергиликтүү тургундар көчүрүлүүдө. Жергиликтүү бийлик кандай чара көрүп атат? Андан тышкары республикалык деңгээлдеги министрлик, бөлөк ведомстволордон кандай жардам муктаждык керек? Анан эми эл менен жолугуу ушундай максат. Мыйзам кирип атпайбы? Жанагы сөзсүз түрдө ушул баягы страхование боюнча. Мына ушуну киргизиш керек сөзсүз түрдө. Бул баарыбызга керек нерсе. Көчкүдөн жабыр тарткан же болбосо кооптуу аймактын жашоочулары эл өкүлдөрүнө мындагы берилүүчү жер тилкесин карап чыгуу маселесин көтөрүштү. Бирок малжан менен жашоо тиричилик өткөргөн айылдын тургундары берилип турган 6 сотук жер тиричилик үчүн жетишсиз дешет. Жерди эртерээк чечип берсе, себеби июнь июль айларына калбай, суукка калбастан эл кирип кетиш керек. Азыр бизде свет жок. Ушул маселе. Эгер айылдагы чек бербей туруп, бул жердеги свет үзүп койсо, эл ортодо калды. Бул жер айыл жер эл мал менен ошол баягы айтылган 6 сотуктан жер өтө аз болуп атат. Ошондуктан биз аракет кылайлык, ошо көптөп парламент ичинде дагы өкмөткө да ушундай сураныч менен кайрылабыз, өтүнүч менен. Андан соң иш сапар Базар Коргон жана Аксы райондогу селден жабыркаган аймактын тургундары менен таанышып, жагдайдан кабар алуу менен уланды. Осмон Улам Садыров, Алмаз Сатаров, Коомдук 1-канал, Жалал-Абад облусу.